कौन सा फंक्शन है नीचे वाला? आपके सिस्टम में मिल जाएंगे। Мынакей урматтуулар, Асылбек Каардын баласы Табаректе бүгүн МРТга азыр даярдап аткан кези, азыр ушул жерде даярдалып, наркоз менен алынат экен урматтуулар. Ошол наркозду көтөрө алабы, көтөрө албайбы деп буга чейин анализдер тапшырылды, жүрөгүнөн текшерилди. Бардыгы жүрөгүнүн иштеши, жүрөгүнүн согушу жакшы чыкты буюрса, азыр МРТга Кудай буйрса анализ башталды. Мынакей көрүп атасыздар. Дуа кылып турайлы. Эгерде МРТ жакшы чыгып берген болсо, МРТ бардыгын айтат экен, жада калса бул баланын көзүнө шишик эмне себептен пайда болгон? Атасынын көзүнүн, атасынын генин бардыгын дагы текшерип бере турган МРТга тапшырылат. МРТдан кийин бардыгын айтат, операция болобу, көзү көрсө болобу, эмне кылса болот, же операциясыз лечение менен сакайтса болобу, кандай кылыш керек, эмне кылыш керек, МРТнын анализин көрүп, анан айтат тургандар иншалла. One 1302 1304. कितना आ रहा है? 10 किलो है तो 40 ml से शुरू करते हैं। Ассаламу алейкум, урматтуу момун мусулман бир туугандар, урматтуу кыргыз элим. Кудай буйрса биз Ак Ниет Аманат коомдук фонду 2020 жылдын башында 5 январь күнү мына ушул Индия жерине келгенбиз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Бул ирет келгенде бир эмес 5 бейтап алып келгенбиз. Бул алып келген бейтаптар чындыгында бир жүрөктү сыздата турган, ушундай бир оор тагдырда, оор Аллахтын бир сыноосуна кабылган ушундай бир жаш наристелерди алып келгенбиз. Мына үчөө тең алдыңыздарда турат, көрүп атасыздар. Канчалаган элибиз бүгүнкү күндө Асылбек Таксырдын баласынын анализин чыдамсыздык менен күтүп атат. Жана Алайдын тургуну Алихандын дагы ушул анализдерин толук күтүп аткан инсандар көп. Мына ошол инсандарга биз азыр бүгүнкү күндөгү толук анализдерин айтып коюуну туура көрдүк. Татынайымдан баштасак, Татынайым буга чейин 2018 жылдын февраль айларында ушу Индияга келгенбиз. Татынайымдын оорусу боюнча көптөгөн инсандар кабардар, жакшы билесиздер. Красный клеточный аплазия деген оорусуна чалдыккан. Бул оорунун кыргызчасы канды айландырып берүүчү сөөк чучуктар иштебейт. Мына ошол сөөк чучуктарда майда клеткалар бар, көзгө көрүнбөгөн. Мына ошол клеткалары иштебегендиктен ушул жака пересетка, костный мост жасатабыз деп ошол үмүт менен келгенбиз. Бирок бизде өтө чоң ниет болгон, үмүт болгон. Операциясыз ушул наристени сакайтып кайтсак деген жакшы үмүт болгон. Элибизден көп дуа алганбыз. Мына ошол аэропорттон узап атканда дагы биздин дин алымы устазыбыз Нематулла ажы дуа берип, жана Меккеде дагы күндө ошол Меккени айланып атканда, Меккеде зиярат кылып атканда дагы мына ушул кызга дуа кылып турган. Элибиздин дуасы менен, элибиздин жардамы менен, жалпы мекендештердин колдоосу менен былтыры 2018 жылы ушул Индия жеринде 3 ай дарыланып, лечение менен сакайып кайтканбыз. Бирок урматтуу туугандар, бул жерде бир маселе бар.
Татынайымды ошол кезде айткан 15 жашка чейин ушул жерге келип дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп туруш керек, анализ тапшырып туруш керек деген ушундай сөзүн айткан. Биз ошол биринчи келип кеткенде $10.000 ашык акча менен лечение кылып кайтканбыз. Калган жалпысынан $30.000 акча менен келгенбиз. Калган акчасын ушул татынайымдын 15 жашка чейин келип кетүүсүнө иштетебиз деп акчасын шотко салып койгонбуз туугандар. Мен буга чейин да айткам, мен азыр да айтып кетейин. Мына азыр татынайымды келип анализ тапшырдык, Кудайга шүгүр жакшы чыкты. Дагы 1 жылдан кийин келүүбүздү дайындап айтты. 1 жылдан кийин келесиңер деди. 1 жылга чейин дарыларын жазып берди. Мына ошол дарыларын алып Кыргызстанда иче беребиз, Кудай буйрса. Так эле ушундай анализ менен так эле ушундай ооруга чалдыккан Алихан деген бир тууганыбыз дагы, ошо Алайдын тургуну. Алихан дагы ушул жакшы үмүт менен келгенбиз. Ушул бала дагы операциясыз лечение менен жакшы болуп кайтса экен деген үмүт менен келип, анализдерин толук тапшырып, мына азыр анализдерин сиздер күтүп атасыздар, кандай болот? Эмне болот? Лечение кыла турган болуп атабы же костный мост пересадка боло турганбы деп көп адамдар сурап атасыздар. Урматтуу туугандар, Кудай буйруса 1 жумалык лечение дарыларын жазып берди азыр Алиханга. Алихандын дагы диагнозу ушул татынайымдай болуп чыкты, бирок ошол татынайым ичип аткан дарыны жазып берди, 1 жума ичип көрсүн деп. 1 жуманы ичкенден кийин ошол дары эгерде кандын гемоглобинин көтөрө турган болсо, анда ошол дары менен андан ары дагы лечение кылып кеткени мүмкүнчүлүк бар деди. Бирок азыр бул бала бүгүн экинчи күн дарысын ичип атат. 1 жума дарысын ичкенден кийин эгерде жардам берген болсо, Кудай буйрса ошонун ары лечениясын кылып кетет. Бага бул баланын азыр толук эмесин айта элек. Пересадка болобу же лечение менен эле болуп кетеби, аны айта элек. 1 жумадан кийин Кудай кааласа билинет. Урматтуу туугандар, эң өкүнүчтүүсү мына азыр көз азиз Асылбек бир тууганыбызды жакшы тааныйсыздар. Бул Асылбек бир тууганыбызга канча элибиз бир кайдыгер карабастан колунан келген жардамын берген. Ушундай өзүнүн тапкан 1 сомунун дагы берип койгон инсандар болгон. Жеп аткан нанынын жарымын да берип койгон инсандар болгон. Ушунчалык бир кыргыз элим башкача эл экен, кыргызды таштабайт дегендигин далилдеп көргөздү. Себеби ушул Асылбек досубуздун, Асылбек бир тууганыбыздын баласы былтыры 2 көзүнө шишик менен төрөлгөн. Көздүн ордуна 2 көзү менен шишик менен төрөлгөн. Бирок бул кичинекей күнөөсүз наристелер чындыгында ушундай бир Алланын оор сыноосуна кабылды. Бул Асылбектин баласы бир эле маселе эмес, 2 маселе, 2 көйгөйлүү маселе менен төрөлдү. 2 тең аябай көйгөйлүү. Бириси ушул сиз менен биз көрүп аткан жаратылышты, ааламды өзүнүн төрөп өстүргөн, төрөгөн ата-энесин, жада калса жалпы ушундай бир ааламды көрө албаган, көрө турган көзүнөн кемтик кылып төрөлдү. Экинчиси адамды дем алдырып тура турган, адам эң башкысы жүрөк менен жашайт, жакшы билесиздер. Эгерде жүрөгүңдө бир кемтик болгон болсо, жүрөгүң ооруй турган болсо, анда бул жашоодо деле жашаш өтө кыйын. Мына эң өкүнүчтүү нерсе ушул жүрөгүндө 2 кемтиги менен төрөлгөн ушул бала. Кудайга шүгүрлөр болсун. 2019 жылдын май айларында ушул наристебиз жүрөгүнөн Кыргызстанда операция болуп чыкты. Бир эмес 2 тешик бар эле, порог сердца. Кудайга шүгүр жакшы операциядан чыккан. Ошол операциядан кийин жүрөгүнүн тигилиши толук бүтүп, ошол жүрөгүнө операция жасалган жери жакшы болуп, өзү дагы өзүн жакшы сезгенден кийин көзүнө киришебиз деген ушундай врачтардын да айтуусу болгон, бизде да ушундай ниет болгон. Кудайга шүгүр ошентип көзүнө операция жасалды. Андан бир аз өткөндөн кийин мына ушул Нурзаман деген компания 1 бөлмөлүү үй берип, биз жакшы ниет кылган элек, Ак ниет аманат коомдук фонду мына ушул Асылбек таксырды сөзсүз үйлүү кылабыз деп. Ушул таксыр биз алып берген үйдө жашаш керек деп мен ушундай көгөрүп жүргөм. Ошол 1 бөлмөлүү үйдүн бергенин угуп, башка жерден дагы үй алсак, экөөнүн кайсы биринде жашашын бул бала, бул үй бүлө баяндай ойлонуп калбасын деп, бизде идея болгон ошол 1 бөлмөлүү үйдү чоңойтсок деп.
Кудайдын буйругу менен, элибиздин колдоосу менен, элдин жардам берген акчасы менен 1 бөлмөлүү үй 3 бөлмөлүү, 4 бөлмөлүү үйгө айланды. Жалпы ремонттору менен бүт заманбап евро ремонту менен жасалып, былтыр 2019-жылы октябрь айларында таксырыбызга тапшырылды. Мына ошол жерде биздин шейх, дин алымы Чубак ажы Жалилов жана Нематулла ажы Жээнбеков жана көптөгөн инсандар келип ушул таксырдын үй бүлөсүнүн кубанычын бөлүшкөн. Урматтуу туугандар, биз азыр бүгүнкү күндө Ак Ниет Аманат коомдук фонду жана ушу келген жалпы жамаат, жалпы эле сиздер мына ушул Асылбек таксырдын көзүнүн көрүп кетүүсүн Кудайдан бир жалбарып дуа кылып күтүп атабыз, урматтуу туугандар. Өкүнүчтүүсү, мен дагы ниет кылдым элем, ушул бала жок дегенде бир 1% болсо дагы, 10% болсо дагы бир жарыктыкты көрүп калса экен деп ушундай бир жакшы үмүт болгон. Бирок туугандар, бул көздүн операциясы боор сыяктуу же бөйрөк сыяктуу эмес экен. Алмашпайт экен. Эгер ушул балага бирөөңүздөр көзүңүздөрдү берсеңиздер болот, ушул бала көз сиздер берген болсоңуздар ааламды көрүп кетет деген ушундай ниет кылып атам. Мына ушул балага өзүмдүн бир көзүмдү да берген даярдым. Бирок урматтуу туугандар, сиздер менен биз күткөндөгүдөй жаңылык болгон жок. Себеби бул баланын көзүнүн ичинде кареги. Мына сиз менен биз азыр көзүбүздү көрүп атабыз. Агы менен карасы бөлүнүп турат. Бул баланын көзүнүн ичинде агы дагы, карасы дагы, кареги жок экен, урматтуу туугандар. Мына кече биз МРТга анализ тапшырылды. МРТга чейин жүрөгүнө тапшырылды. Баардык анализдерди тапшыргандан кийин бүгүн бизге МРТнын чыккан диагнозун көргөздү. Баланын көзүндөгү могу томпоюп турган бул чогулуп калган суу экен, урматтуу туугандар. Баланын көзүндөгү суу экен. Мына ошол сууну шишикти алып койгону мүмкүнчүлүк бар деди. Бирок бул бала көрө албайт, көрбөйт деди, урматтуу туугандар. Мына ушундай. Биз жалпы эл күттү эле бул бала көрүп кетсе экен деп, бирок ушул эле диагнозду Кыргызстанда дагы айткан, толук айткан эмес, бирок билгенбиз, буга чейин дагы укканбыз, но жакшы үмүт болгон да, мындай жакшы үмүт болгон. Балким жок деген 10% көрүп кетсе, ошол көздөгү нерв, ошол тамырлары улап, балким бир жаратылышты көрүп калабы деген үмүт менен алып келдик элек. Бирок сиздер менен биздер күткөндөгүдөй болбоду. Бирок урматтуу туугандар, дагы бир жакшы ушул мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мына азыр ушул бала көзүндөгү шишигин алдырып кетели деген жакшы үмүт бар азыр. Көзүндөгү шишигин алдырганы Кудай кааласа биз эртең буга чейин больницага барып келип анализ тапшырып аттык. Эртең больницага жатабыз Кудай кааласа. Бүрсү күнү понедельник күнү. Бүгүн 10 январ. Эртең 11 январ. 12 январ күнү Кудайым буйруса, иншалла ушул көзү шишик менен төрөлгөн табарек балабыз операцияга кирет иншалла. Урматтуу туугандар, эртең больницага жатабыз, даярданабыз, бүрсү күнү операцияга киребиз. Көзүндөгү ушул шишикти алдырган операцияга киребиз туугандар, Кудай кааласа. Эми баардыгыңыздарга үмүт кылып турабыз, дуа кылып туруңуздар. Ушунча жардам бердиңиздер. Асылбек таксыр күндө экөөбүз жакшы ушундай диеттерди сүйлөшүп, дайым сиздерге ыраазылыгын айтып келет. Дайым кандай дуасын айтып, кыргыз элине болгон ыраазычылыгы чындыгында чексиз. Өтө чексиз. Сиздерге дайым ыраазылыгын айтып келет. Таксыр, мына азыр бүгүн балаңыздын сиз күткөн, кыжалат болуп, сарсан болуп күткөн анализин уктук да. Азыр барып толук диагнозун уктук. Мына бир эмес 2 врачка кирип, балаңыз боюнча айтты, ушу глазной дарыгер өзү айтты, аял кишиге көрдүңүз айтып атканда жанында отурдуңуз. Ошол маалда өзүңүздө да ушундай ар кандай ойлор болуп атты, бирок ошол жерде сурай албадым. Эми азыр сиздин мындай өзүңүздө бүгүн оюңуз кандай болуп атат? Сиз бирок бул нерседен башка нерсени күттүңүз эле, бирок эмне кылышыбыз керек? Кандай кылса болот? Эми айла жокту, бул Аллах Тааланын буйругу экен, бирок ошол көзүнө шишигин алабыз атат. Сиз ага макулсузбу?
Анан бүгүнкү сиз күткөндөгүдөй эмес анализ чыкты. Ошол боюнча бир бөлүшүп кетсеңиз, мына эл, жалпы элибиз көрүп турат, жалпы элибиз мындай айтканда бир күтүп атат, жакшы жыйынтык күтүп атат. Бирок сиз күткөндөгүдөй анализ чыкпады да. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим. Рахмат баарыбызга ушул жакшылык айтып, дуа кылып турганыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ооба, чындык биз башка нерсе күткөнбүз, бирок биз ойлогондой болбой калды. Эми 50% болсо 30% бир үмүт калгандай эми чындык. Жакшы күндөр өттү, жаман күндөр өттү, аралаш күндөр өттү, бирок мен жетелеген нерсе ошол үмүт болчу да. Ушул бала кичине болсо да көрүп кетсе, башка нерсеге кызыгат эле болбойт деп ойлойт элем да. Эми ар бир пенде кыялданат экен да. Балам чоңоюп колума суу куйса, ушу балага алкыш айтып дуа берсем, ушу баланын доорунда бир жакшы күндөрдө жүрсөм деп, бирок эми көрүүдөн үмүт үзүлдү, бирок башка нерседен үмүтүм дагы деле Кудай калса бар. Эми Кудай билип, балким чыган жигит болсо, көрбөсө деле балким бир нерседен иштен чыгар, кыз элибизге кереги тиер деген үмүт менен жашап атам. Бирок бүгүнкү үмүтүм чындап башкача болчу да. Бүгүн башкача уктай албай, кыялданып башкача ойгонгон болчумун, бирок эми тагдырдын жазганы болот экен да кичинеге. Барыңыздарга рахмат, дуа кылып турганыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Эми мен макулмун, о шишиктен деле кутулуш керек. Баары бир күн келип аны деле алыш керек да. Бул деле адам да өмүргө бир келгенден кийин жакшы жашап өтүш керек да. Ошон үчүн мен бул шишикти алдырганга макулмун. Кудай кааласа эртең ошо базар күнү жатабыз. Биринчи күнү Кудайым буйрса операция, андан кийин балам да көйгөйлөр жеңилдеп калат. Эми мына көрбөсөк деле биз деле 30га чыгып калбадыкпы? Ошого окшогон. Бул жашоо өткүнчү жашоо. Баары бир күн өтөбүз деп алаксыгандан башка эч арган жок менде. Бирок үмүтсүз дагы болбойм. Такыр үмүтүм үзүлүп жашоодон көңүлүм калган жок. Чындап келечегинен үмүтүм бар, бирок баары бир балам бир жакшы жигит болуп чыгат. Эми сиздерден жардам алдык, сиздерден сабак алдык. Баары ошолордун бири болуп чыгат деп үмүттөнүп турам, бирок баарыңыздарга рахмат, Аллах ыраазы болсун. Кызат болгоңуз Асылбек Тасыр. Бул жашоодо адам эмне үчүн жаралганын дагы кээ бир инсандар билет экен, кээ бир инсандар сезбейт дагы. Бирок Алла Таала ар бир инсандарга ушундай ар кандай мүмкүнчүлүк менен жаратты. Эки колду берди, эки бутту берди, эки көз жашоо үчүн, жаратылышты көрүү үчүн, басуу үчүн, иштөө үчүн баардык нерсени жаратты. Бирок ушундай кооз жаратылышты көрүү бул эң бир бардык инсандардын бир тапсырыгы убагында айткан. Медер деген мен көзүм бир ачылып туруп кайра эле жабылган болсо, мен бул ааламда ыраазы элем деди. Ушул балдарымды, үй бүлөмдү, ата энемди бир эле көрүп туруп кайра көзүм жабылып калса мен ыраазы элем деди. Бирок ушунусуна дагы шүгүр кылып караңыз. Азыр балдары мына биринин артынан, бирисине сыноо жаралып, өзүнүкү эле эмес, эки баласынын да көзү ушундай азиз болуп жаралды. Бирок эл бар экен, журт бар экен, канчалаган элибиз мына бул таксырыбыздын көптөгөн ушундай бир оор сыноолоруна себепкер болду, жардам берди, кыйынчылыктан кошо алып чыкты. Мына элдин колдоосу менен ушул таксырыбыз бүгүнкү күндө көптөн көп күткөн Индия жерине да келип турат. Балким азыр мына кече күнү көрүп ошол Макс деген больницада адамдын ичиндеги көзгө көрүнбөгөн миллиметрден пайда болгон ракты эч кандай бычак тийгизбестен ошол аппараттын күчү менен, аппараттын нуру менен ошол ракты жок кылууга ушундай аппараттар түзүлүптүр. Ушундайлар бар экен. Анан балким үмүт кылабыз, бир убактар келип, кадимки боорду, кадимки бөйрөктү алмаштыргандагыдай, мына ушул балдарга дагы мүмкүнчүлүк болуп, бир көздү дагы ушундай бир алмаштыра тургандагыдай, балким көз дагы бир ушундай бир технология өнүгүп, ушул нерсе чыгып калаттыр деген үмүт бар, урматтуулар.
Эң башкысы туугандар, сиздерден биз ушунчалык терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз, рахматыбызды айтабыз. Аллах ыраазы болгон болсун. Мына ушул жерге келип турган ушул үй бүлөлөрдүн, ушул ооруп аткан наристелердин дарылануусуна сиздер себепкер болдуңуздар. Сиздерге Аллах Таалам эки дүйнө бактылуу өмүр берген болсун. Эң башкысы эч ким эч качан оорубасын. Алдыга карап аракетти кылып кетебиз, айла жок бирок. Bundan da keyinki bagı eldin jardamına muhtaç болгон, ушул жакка келе албай аткан, ушул жактан дарыланып кетем деген, оорусунан шифасын издеген инсандарга мындан кийин дагы жардам беребиз, урматтуу коомдун биртугандар. Кудай кааласа бул иш токтобойт. Эң башкысы мына ушул азыр Алихан менен Татынайымдын маселеси сонун болуп Кудай буйрса чечилди. Анан ушул Алихан менен табарака дуа кылып турсак, дагы да балким бул дуа деген өзүңүздөр жакшы билесиздер го. Бул дуа түбөлүк жабылган эшиктердин ачкыч экен. Канчалаган көп дуалган болсок, сиз менен биз күтпөгөндөгүдөй, ушундай айтканда жаңылыктарды, ушундай айтканда даражалды дейт, ушундай айтканда жаңылыктарды киргизип, балким ушул инсандарга, бул инсандарда, бул үй бүлөлөр күтпөгөндөй бир сонун бир жеңилдик, сонун бир жаңылык берип калар иншалла. Асылбек Таксыр, Елдар ага, Зулфия эже, буйруса баарыңыздар жакшы үмүт менен келдиңиздер. Балаңыздарга Кудайым шифасын берсин. Жакшы болуп кеттиңиздер. Эң башкысы Таксыр кыжаатыл болсун. Сиз ыйлабашыңыз керек. Сиз күчтүү болушуңуз керек. Сиз bundan да оор сыноолорго чыдагансыз. Bundan да кыйынчылыгына чыдагансыз. Биз сиз менен көптөн жакындан таанышканда, башыңыздан өткөн, тагдырыңызды айтканда, биз бул жашоодо эчтеке кылбай эле жөн эле жүрүппүз деп мен өзүмө ушундай баа бергем. Буйруса баары жакшы болот азыр. Сарсан болбоңуз, кыжалат болбоңуз, дагы да өзүңүз айткандай үмүттү үзбөңүз. Алдыга карап аракетти кыла берсек, Кудай буйруса иншалла сөзсүз баары жакшы болот. Үй бүлөңүзгө бекем тынчтык, ден соолук берсин Аллах Таалам. Анан эртеңки операциядан жакшы үмүт кылып турайлы. Таксыр, эртеңки операциядан үмүт кылып турсак, ушул операциядан аман-эсен чыгып, аман-эсен кетип алган болсо, Кудай кааласа, элибиз сонун болуп тосолгон болсо, иншалла, балким анын артында бир башкача бир сизге бир жеңилдик, сизге бир жакшылык, бир жаңылык Аллах Таалам күтүп тургандыр, иншалла. Ошон үчүн ыйлабаңыз Таксыр, кыжалат болбоңуз, сарсан болбоңуз. Баары сонун болот. Жаныңызга, айланаңызга караңызчы. Канча адамдарды жакындатып койду. Канча инсандарды жаныңызга жакындатып, ушунчалык бир дос кылып, тууган кылып койду. Аллахтын сүйгөн пендеси экенсиз. Мындан да кийин Кудай кааласа сөзсүз жаңылыктарды, жакшы ийгиликтерди берет. Буйруса, сарсан болбоңуз. Балам сөз кайта жакшы болот. Чоң келдик, кемеге түштүк, жаныбыз бир. Ушул эки бала үчүн чындап кубандым. Диагноздору жакшы чыкты, операция сакая турган болду. Ошол эле мен үчүн чоң жаңылык болду. Инсанчылык экен да, кичине эмен кетип калды окшойт. Баарыңыздардан кечирим сурайбыз. Ката ыйлап сыктап эме болуп калган болсо. Баары жакшы болот. Негизи, урматтуугандар, адам баласынын ушундай бир эненин же болбосо атанын баласы ооруганда кадимки инсандын 32 сөөгү сынып какшаган менен барабар экен да. Азыр бул инсандарды кээ бирибиз түшүнбөй аткандарбыз, кээ бирибиз сезбей аткандарбыз, бирок булар ичинен ушунчалык какшап сыздап турат да. Буйруса баары сонун болот. Таксыр, сабырдуу болуңуз. Сиз сабырдуу инсансыз. Кудай буйруса эртең операциядан жакшы үмүт күтөйлү иншалла. Жакшы үмүт күтөйлү. Бирок балаңыз жаныңызда. Эң башкысы жүрөгүнөн операция болуп чыккан Таксыр, туурабы? Адамдын жүрөгү токтоп калган болсо, анда ал адам жашай албайт. Бирок сиздин балаңыз бул жашоону көрө албаса дагы, жүрөгү жакшы болуп, сиздин катарыңызда иншалла жашайт. Кудай кааласа сизге сөзсүз жардамчы болгон бир ушундай бир инсан болот, каар болот иншалла. Өзүңүздүн жолуңузду жолдойт Кудай кааласа. Мына ушундай туугандар, ушундай мекендештер бизде бүгүнкү күндөгү бул бир жакшы жаңылык менен бөлүшүүнү сүйүнүү менен күткөн болсок, бирок экинчидеги ушундай бир биз башкача күттүк элек, бирок
ушул оор жаңылык менен аргасыз бөлүшүп турабыз. Аргасыз канчалаган элибиз сурап, канчалаган элибиз күтүп аткандыктан аргасыз бөлүшүп турабыз. Урматтуу мекендештер, дагы да дуа кылып туруңуздар, дагы да ниет кылып туруңуздар. Кудай кааласа ушул инсандар жакшы болуп кайткан болсо, ушул инсандар bundan кийин бир Аллахтын оор сыноосуна кабылган болсо, биз баягы күткөн ниетибизге, бул жашоодогу болгон бактыбызга жетет элек иншалла. Баягы убагында убада бергенбиз, Кудай кааласа ушул балдардын көтөрүп чыккандан кийин аягына чейин турабыз деп элек. Иншалла сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин дуаңыздар менен мына ушул күндөргө жеттик. Дагы да мындан кийинки күндөрүбүз дагы жакшы жагынан берген болсун. Баарыңыздарга чоң рахматыбызды айтабыз, дуа кылып туруңуздар. Эртеңки операциябыз, өрсүгүнкү операциябыз ийгиликтүү өткөн болсун иншалла. Ассаламу алейкум. ज़्यादा मत просто фотка возьмите. और ये जो कलेक्शन है वो एक सिस्ट है। जब आईबॉल नहीं बनता है तो जहाँ पे बनना चाहिए वहाँ पे एक कलेक्शन सा हो जाता है, तो उसमें विजन के तो कोई चांसेस नहीं है। हमने ये कराया कि शायद इसके नीचे आईबॉल हो, बट ऐसा तो नहीं लग रहा है, इसमें खाली सिस्ट है। मैम जो इनका ये जो क्या बोलते हैं मैम, ये जो स्वेलिंग है ये आईबॉल नहीं है, ये एक पानी का कलेक्शन है कि जो बना नहीं, वो एक खाली सा रह गया। मैम ये जो ग्लास ही नहीं है, नहीं, जो अंदर जो ग्लास होता है, हम इनको आईबॉल है, जैसे कि हमारे नहीं, आईबॉल जिस ये जो आँख का जो ब्लैक वन को ब्लैक एंड व्हाइट जो दोनों हैं वो नहीं है। जैसे इनके फादर की नहीं है वैसे ही ये इनके भी नहीं है। तो इसमें हम सिस्ट को निकाल सकते हैं कि वो फ्लैट हो जाए, बट इसमें विजन नहीं होगा। विजन नहीं होगा क्योंकि आईबॉल से नहीं है, आईबॉल ही नहीं बना इनका। और फिलहाल ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है जो जिसका आईबॉल नहीं बना उसमें हम आईबॉल डाल पाए, ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है। तो बट उसमें विजन नॉट कैंसरियस था, इट्स नॉट कैंसर नहीं। Слушайте, что сказала. Как у него отца нету глаза внутри, у него тоже нету такого внутри. Это просто сбор воды у него. Ну, это не рак. Ну, это просто, мы можем просто это убирать это воды. И все, чтобы неплохо. Не сильно, не страшно будет, да? Если как-то вода убирать. He's asking it will not be any dangerous कि भाई हम इसको निकालेंगे तो नहीं, निकालने में कोई डेंजर नहीं है। और जब हम निकालेंगे तो हम जो भी निकलेगा हम उसका बायोप्सी या अंडर माइक्रोस्कोप देखेंगे तो 100% फिर पता चलता है कि नहीं इसमें कैंसर नहीं है। अभी जो मुझे दिख रहा है मुझे लगता नहीं है कि इसमें कोई कैंसर है। Слушайте, пока по результатам ПЭТ-КТ она сказала, чтобы сейчас мы не можем сказать точно, то по результатам ПЭТ-КТ нету этого рака. Ну, когда мы будем убирать эту жидкость, потом мы сделаем это биопсию, потом мы точно 100% узнаем, чтобы это рак или нет. Но по результатам МРТ нет рака пока. Его хотя бы 1%, хотя бы 10% видно не сможет? Нет, у него не будет зрения, потому что у него нету глаза внутри. Черных глаза. Как у него отца нету внутри черный и белый. Это нету, вообще нету глаза внутри. Қарайғы жоқ деп көздің қарайғы жоқ, көздің емесі жоқ, ошон үчүн көрүп кетишке эч кандай эме жок дейчи, мүмкүнчүлүк жок, бирок ол жерде азыр
В медицине у нас нет другого техника, чтобы мы можем поставить глаза. Суу топтолгон, ал сууну алса болот, бирок ошо сууну алгандан кийин ошо сууну текшерип дейт. Балада рак барбы, кандай ошону текшеребиз дейт. Азыр алмайынча билинбейт дейт. И вода сможет они Убирать. убирать. Да. А? Да. Когда можно? Через сколько дней? When it can be done, this operation. अभी बुकिंग ओटी टाइम देख लेते हैं कब मिलता है ट्यूसडे यूजुअली हमारे डेज ट्यूसडे वेडनेसडे फ्राइडे है तो या ट्यूसडे या वेडनेसडे के लिए देख लेते हैं Ну, наверное, это вторник или среду. Вторник? Давай мы понедельник поставим. Понедельник лежим на больницу. Сколько дней он в больнице лежит? It can be possible like on Monday they can be पता करते हैं hospitalized and Tuesday can be. मंडे इवनिंग हॉस्पिटलाइज करके Monday evening. ट्यूसडे मॉर्निंग कर देंगे Так можно просто, например, это понедельник можно госпитализироваться вечером, и вторник эта операция будет. How many days he has to be down? जैसे मंडे को एडमिट करेंगे ट्यूसडे को ऑपरेट करके एक दिन देख के फिर वेडनेसडे को ठीक होगा बच्चों को भेज देंगे Tuesday को तो ऑपरेट ही होगा मैम, यानी कि Wednesday observation Thursday. थर्सडे Наверное, четверг выпишут они отсюда. На четверг. Я среда улетаем. मंडे Понедельник давайте лежим в больницу. Понедельник. Слушайте, она говорит, ну там अगर वेडनेसडे को ठीक है वेडनेसडे इवनिंग या थर्सडे четверг. Операция. Или как? Лежит. Насчет выписка говорит. Выписка. Да. Они выпишут. Слушайте, Потом вторник лежит. операция будет. Ну, Перевеска. ड्रेसिंग वगैरह की इनको फिर बाद में जरूरत पड़ेगी क्या कैसे क्या रहेगा ड्रेसिंग? ड्रेसिंग मतलब कितने दिन के लिए यहाँ रुकना पड़ेगा ड्रेसिंग हम लोग बहुत ज़्यादा ड्रेसिंग तो नहीं होता इसमें बट बच्चा कराता नहीं है पेरेंट्स से तो फिर हम लोगों को करना पड़ता है वैसे कोई इसमें खास जैसे ड्रेसिंग कि यहाँ जाने के बाद इनको अपने घर पर ड्रेसिंग की जरूरत पड़ेगी मैम? खास नहीं बस ऊपर से साफ करना होगा ड्रेसिंग हम लोग यही कर देंगे इनके लिए अब तो जाने से पहले तो फिर जैसे कि इनका घर जाने के बाद ये पूछ रहे हैं. कुछ नहीं ऐसे बाहर से साफ करना होता है और कुछ नहीं करना होता Здесь просто перевязку они сделали здесь, после операции, и просто дома вам нужно будет просто чистить сверху. Тогда примерно... Они объяснят, как нужно, как можно это. वो एक्चुअली सर्जरी के करके मुझे पता चलेगा कि अंदर क्या बना हुआ है क्या नहीं बना हुआ है ना तो अगर कुछ ड्रेसिंग होगा वो सिंपल ड्रेसिंग होगा ऐसा कुछ कॉम्प्लिकेटेड ड्रेसिंग नहीं होगा Это, слушайте, это она узнает после операции, ну да что, как можно перевязку сделать и какие нужно. Потом она объяснит. Операция она сама сделает, да? यस А? नहीं करूँगा Yes. Да, она сама Так. сделает операцию. Это не страшно? После операции его не страшно не будет? Ma'am, after operation, anything can be, it can be any dangerous and any side effects. वी जस्ट पता चल जाता है एग्जैक्टली क्या है एंड बिकॉज ये वाला राइट आई स्पेशली बहुत बड़ा है और अपने आप ग्रो ना करे अपने आप फट ना जाए ऐसी चीज़ें को अवॉइड करने के लिए मैं राइट आई के लिए सजेस्ट कर रही हूँ तो लेफ्ट का नहीं हुआ अभी. एक एक करके ही करते हैं ना एक एक करके करते हैं देखते हैं उसमें है क्या बी श्योर कि उसमें है क्या Слушайте, она сделает операцию сначала, это, ну там, одна глаза. Не оба. अगर राइट आई आराम से हो जाता है कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है तो हम लेफ्ट को भी कर सकते हैं अगर राइट आई अंदर से भी बहुत ज़्यादा बड़ा लगता है अगर हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा सर्जरी करनी पड़ रही है तो फिर लेफ्ट को नहीं करेंगे Глаза. Сначала. И потом она во время операции, она смотрит, вот если это не сложная операция сделать, тогда она сделает другая глаза тоже. Я понял. И вот отец хочет сразу 2 глаза операции. Он хочет, это не, она говорит, ну так, она сказала так, это в зависимости, во время операции она посмотрит, она сказала, во время операции она это будет наблюдать, и потом она сделает операцию так. Если бы не сложная операция будет, тогда
тогда она сможет оперировать другую Сейчас глаз. МРТ. Другая глаза тоже. Результат как показывает РМРТ? कोई मास वगैरह भी मास नहीं है, सिस्ट है, फ्लूइड कलेक्शन है। उस सिस्ट के अंदर ही वो फ्लूइड कलेक्शन हाँ, है या तो अगर तो हम सिस्ट को और हार्ड- फ्लूइड को दोनों हार्ड मिला- मास नहीं है उसमें। हार्ड मास नहीं है, तो 99% कोई कैंसर नहीं है। तो भी जब तक हम उसको एक्चुअली देखेंगे हम नहीं बोल सकते ना। Слушайте, по результатам подкрепления она сказала, у него есть собор, жидкостный собор. Жидкостный собор у него. Из-за этого можно угадаться, что это не раковый собор. Не раковый собор это. И, так сказала она. И нет у него, глаза нету внутри. Как у нормального человека бывает, черные белые глаза, это нет у него. Понял. Тапсырынып кандайдыкай бул? इतने साल बाद भी किया जा सकता है। Мы можем это оперировать после 6 месяцев или через год. Второй глаза? Да. और अगर वो यहाँ रुक रहे हैं तो हम 2 हफ्ते बाद भी कर सकते हैं। जब उसकी वापसी की रिपोर्ट आ जाती है तब भी कर सकते हैं। И после результата биопсии тоже это можно решать. То может быть мы сможем сделать операцию после 2 недели тоже. Нет, сразу 2 глаза можно этот вата снимать сразу. А ты что, этот 6 месяцев одноглазым? Какие जो मैम जो फ्लूइड है। это не жесткий. Көзүндөгү эмеден бир ооруп суудан чоң болуп кичинекей көзөйүп көрүнөт. Хорошо. Қайсысына присяг атасыз, чоңымыз кішінекейміз. Сначала какой глаза начинать? Я Правая. мальчик. А?